Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммед Калый Абылгазиев бүгүн 7 майда иш сапары менен өлкөнүн түштүгүндө жүрөт. Өкмөт башчы автоунаа менен эмес, жүргүнчүлөрдү ташыган учак менен учуп кеткен. Видеону учакта отурган жүргүнчүлөр өкмөт башчыны видеого тартып алышкан. Эскерте кетсек, президент Сооронбай Жээнбеков дагы Ошко жүргүнчүлөрдү ташыган учак менен учуп кеткен. Маалымат Факт Кейжи сайтынан алынды.